Достор, мен бүгүн силерге бугу менен ташбака жомогун айтып бермекчимин. Күндөрдүн биринде ташбака суу жээкте баратып, бугуга жолугат. Бугу: «Эй, кыска буттуу жаныбар, кел, жарышабыз». «Макул, жарышсак жарышалы, жеңилип калып ыйлабасаң болду». «Мен башкадан жеңилсем да, сенден жеңилбейм го. Өзүбүзгө жаккан жолду тандап алабыз». «Макул, сен айткандай болсун». Ошентип экөө жол тандашып, бугу түз жолду тандайт. Ал эми ташбака жолдун чөп баскан тарабын тандап алат. Экөө жол тандашкан соң, алар эртең менен жолугушууну чечишип, үйлөрүнө таркап кетишет. Кечинде ташбака туугандарын чакырып, аларга бугу менен мелдеше кеткенин айтат. Анда ташбакалардын улуусу: «Келгиле, биз мындай кылалы: сен марага барып турасың, калганыбыз марага чейинки жолдун ар жерине жашынып алабыз. Бугу бурулуп караганда, ошол жерде кимибиз болсок, чуркап бараткандай түр көрсөтө беребиз». Буга баары макул болушат. Эртеси ташбака менен бугу болжошкон жерине жолугушуп, жарышка түшүшөт. Бир топ чуркагандан кийин бугу: «Ай, кыска бут, сен кайдасың?» «Мен мындамын». Ар жактагы ташбака чуркамыш болуп, бир аз чуркагандан кийин кайра: «Кыска бут, кайдасың? Кыска бут, кайдасың?» «Мен мындамын. Эмне жай чуркап келатасың?» Алдыдагы ташбака жооп берет. Ташбака менден озуп кеткен турбайбы. Бугу ылдамдыгын күчөтөт. Марага жакын калганда кайрадан бугу: «Кыска бут, кайдасың?» «Мени көрбөдүңбү? Мындамын. Буттарың узун болгону менен өтө жай чуркап турбайсыңбы, мага жетпейсиң го». Алды жактагы ташбака күлүп турган болот. «Сени кыска бут деп шылдыңдаганым үчүн кечирип кой. Сен менден күлүп турбайсыңбы? Сага мындан кийин тийишпейм. Андан көрө биз дос болуп жүрөлү». Ошентип ташбака досторунун амалкөйлүгү менен жеңишке жетишиптир. Келгиле, биз, достор, биз мындай кылалы: бири бирибиз менен ынтымакта, биримдикте бололу. Өзүңдү эр ойлосоң, өзгөнү шер ойло. Акылдуу мактанса, ишти тындырат, акмак мактанса, бутту сындырат. Көңүл бурганыңарга рахмат, саламатта болгула.